Акын Алы Токонбаевдин өмүр бизден өтүп кетсе эл эмгектен эскерсин деген ырында айтылгандай, Элмирбек Иманалиевдин кыргыз маданиятына кылган эмгегине Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын Чыңгыз Айтматов атындагы Тил жана Адабият институтунун окумуштуу катчысы, филология илимдеринин доктору Мээрим Гүлбаева адис катары мындайча баа берилгенин айтты. Бүгүн кыргыз эли аябагандай чоң жоготууга учурап, кабыргасы кайышып, жүрөктөрү ооруп турган чагы. Элмирбек кыргыздын төкмөлүк өнөрүн, анын ичинде айтыш өнөрүнүн мыкты өкүлү эле, эң башкысы мыкты устат. Ошол өнөрдүн жакшы туткасын кармап кетишине өзүнүн эмгегин жумшады. Кыргыз маданиятына өзгөчө чоң салым кошуп кеткен инсан катары карашыбыз керек. Айтыштын кандай түрү болбосун, мейли ал алым салак болобу, мейли табышмак болобу, мейли тамашалуу айтыштар болобу, кайсы түрү болбосун өнөрүн билген өзгөчө акын эле. Акындык өнөрдө байыртадан бери салттуу болуп келе жаткан жоктоо санат термелердин автор эле. Мисалы акын Токтосартовду жоктоо, Чыңгыз Айтматовду жоктоолору бул эгемендик жылдарындагы жоктоо ырларынын эң бийик, эң мыкты үлгүсү дешке болот. Ошондой эле анын санат терме ырлары бар эле, мыкты обончу эле. Анын жалгыздыкта коштошуу, булбулум деген ырлары уккулуктуулугу менен, лирикалуулугу менен эл арасында ырдалып олтурат. Ал эми өнөр баккан түйшүктүү чыгармачылык сапарында Элмирбек менен өтө ынак болуп, үзөңгүлөш жүргөн агасы, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Садык Шерниязов бийик трибунадан туруп Элмирбек Иманалиевдин талантына баа берген учуру социалдык тармакта тарады. Мына айтыш фондун көтөрүп жүргөндө, мына биздин кошуналар казактар, алар бир топ байлыгы бар, бир топ мыкты экономика алдыга кеткен, ошонун бир акыны менен Элмирбек Иманалиев айтып атканда, анын акыны мынтип айтып атат: жерибизден атып чыгып мунайыбыз берип жатыр бизге да кудайыбыз деп ырдаса, Элмирбек Иманалиев 4 сап менен жооп кайтарды. Таланы берген казакка мунайга жакын болсун деп, тоону берген кыргызга кудайга жакын болсун деп, таланы берген казакка темирге жакын болсун деп, тоону берген кыргызга теңирге жакын болсун деп. Ушул 4 сап үчүн эле эстелик койсо болот ошо кишигечи. Ушул 4 сап үчүндө. Актаңдай төкмө Элмирбек Иманалиев өмүрүнүн акыркы жылдары Айтыш коомдук фондунун устаты, төкмө келсе төр бошот теле долбоорунун негиздөөчүсү жана акындардын өнөр устаты болуп келди. Негизи ал Айтыш коомдук фондун уюштуруунун башында турганын эске салган шакирти, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Азамат Болгонбаев устатынын төкмөлүк чебердиги, курч саптары, көп кырдуу талантын мындайча мүнөздөдү. Элмирбек агабыз ушул акындык өнөрдө, турмушунда болобу, өнөрдө болобу, жаратмандыкты өтө бир кенен кылган акындардын бири десек болот. Анткени биринчиден өзүнүн 14-15 жашында айтышка чыкканы бул чоң жаратмандык болуп эсептелинет деп ойлойм. Экинчиден коомдук иштер жагынан ушул Айтыш коомдук фондунун негиздеп түзүүчүлөрүнүн бири болуп, аймактардагы акындарды чогултуп, Бишкектеги акындардын баардыгын чогултуп, бул дагы чоң иш деп эсептейм. Үчүнчүдөн, маселен, байыркы токтогул атабыз ушул акыйкаттырдайм деп дарга сылган, кийинки токтогул атабыз акыйкаттырдайм деп сүргүнгө айдалган бул эми тарыхый фактылар. Анан 21-кылымда ушундай өңүттө ырдаган акындардын биринчиси Элмирбек Иманалиев болду деп эсептейм. Анткени баягы жаттан карыз көп алды, жан кечилер жеп алды, бөлөктөн карыз көп алды, бөрүлөр талап жеп алды деген сөздөр, мындайча айтканда саясий сөздөр да баягы саясий өңүттөгү. Анан ушул кишинин айтылган сөздөрүнүн аркасы менен кийин көптөгөн жаштар, замандаштары, улуу кишилердин баардыгы ушул өңүттө ой жүгүртүүгө абдан аракет кылды. Анан баса белгилеп айтып кое турган нерсе бул эми акындык өнөрдөгү негизги өзөктүү жанрлардын бири бул жоктоо. Ушул нерсени дагы кайра жаратууда өтө чоң салымын кошту деп эсептейм. Анткени эң биринчи ушул Абсамат Масаличти жоктоду, анан тарыхыйба сакталып кала турган улуулугу бул Айтматовду жоктоосу болду деп эсептейм. Ошондуктан чоң жаратмандык кылды. Бул киши баягы кыргыздын рухун, кыргыздын руханий баалуулуктарын өтө бийик алып жүрдү жана ошону бийиктикке даңазалады, бийиктикке жеткирди деп айта алам. Элмирбек Иманалиев жылдыздай жаны өткөн кыска өмүрүн мазмундуу жашады. Улуу күчүнүн сый урматына татыган жаркылдаган мүнөзү, тыңшаган адамды терең
ой оромуна чулгап салган куюлушкан ыр саптары менен төкмөлүк өнөр күйөрмандарынын чексиз урматтоосуна ээ болду деген Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Темирлан Ысманбеков Элмирбек актёрдук өнөрү менен да эсте калган талант экенин белгилейт. Токтогулот Абдымомунов атындагы Кыргыз Улуттук академиялык драма театрында Токтогул драмасында башкы ролду ойноп, Токтогул атасынын образын жараткан үчүн бактылуу болгон учурун эскерди. Кабыргабыз кайышып, аябай жаман абалда турабыз. Элмирбек экөөбүз агайынидей болуп жүрчү элек, айла жок эми. Элмирбек жанагы акын, дастанчы, обончу, ырчы эмес. Элмирбектин актёрдук чеберчилиги дагы бар болчу. Өзү айтып калчу эле Темирлан байке бир кээде ушундай роль ойногум келет, кээде киного чыксам болот эле деген бир ойлорун айтып калчу. Бир убактарда мына Улуттук драма театрда Замир Сооронбаев Токтогул атабыз жөнүндө спектакль коюп, ошондо Элмирбай Токтогул атабыздын образын жаратып, улуу залкар Токтогул атамдын образын жаратып атам деп, ошондой бир бактылуу болгонун көрдүм эле. Анан Элмирбайдын да ушундай бир көп кырдуу таланттары бар эле. Көп жарата турган укмуш нерселери бар эле, айла жок, баары калды. Коңуздун ыңгылы үзүлүп, булбулдун үнүндөй үнү так катып, ушунчалык жаныбыз кейип турат. Эми айла жок эми. Эми жүрөгүбүздө түбөлүккө сакталат. Элмирбай айынан жаткан жериң жайлуу, топураң торко болуп, жараткан бейишинен орун берсин. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Манасчы Рыспай Исаков Элмирбек азыркынын залкары эле дейт. Элмирбек бүгүнкү күндүн Токтогулу, бүгүнкү күндүн Эшманбети, бүгүнкү күндүн жеңи жогу болчу, бүгүнкү күндүн таанышманы болчу. Көптөгөн өнөрлөрүн бир чет ачылбай кетти. Ыйманы саламат болсун, жаткан жери жайлуу, топурагы торко болсун, жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Жаркын талант Элмирбек Иманалиевдин сөөгүн 22 апрелде аларча көрүштөөнүнө коюу чечими кабыл алынды. Бул боюнча атайын мамлекеттик комиссия түзүлүп, Кыргыз Республикасынын президенти, Жогорку Кеңештин төрагасы жана депутаттар, өкмөт башчысы жана өкмөт мүчөлөрү, маданият ишмерлери маркумдун элине кылган эмгегин тизмектеген аза кагасын жарыя кылды. 2020 жылы 20 апрелдин кечинде көп кырдуу таланттын жүрөгү күтүүсүздөн токтогону тууралуу суук кабар социалдык тармакка тараган мүнөттөн баштап түн бир окумга чейин уккан кулагына ишенбей, чын элеби деген талкуу интернет айдыңына чуу түшүрдү. Тилекке каршы булбулдун тили катып, калың эл кайгыга батты. Баарынан өкүнүчтүү жагы Элмирбек акынды терең урматтаган кыргыз казактагы миңдеген күйөрмандары чогулуп келип коштошууга, өлкөдөгү өзгөчө абалдан улам мүмкүнчүлүк болбой жатканына арманда экенин күйүп-бышып билдирип турган чагы. Куду өлөрүн билген өңдүү деп, комуз коштогон мукамдуу үнүн улам-улам угуп муңканган эле адам. Аттиң арман. Topçuday çaçı